жашыл жолук салынганы муңайым көздөрүнөн турду булуп алаялары жазды сагынганы керемет келишимдүү кеде шаңдуу кер аяк кеде тагдыр опурталдуу сыртынан сыр бербеген ушул аял ичинен муң черткени аянычтуу андайда эмне күнөө эмне жазып тааныштык кокусунан жай сурашып эжеке атыбыз ким мүмкүн болсо каларбыз да бир жерден учурашып болуп тур жигит шагын сындырбайын анчалык сурап калдым атым айым түшүнгүм келип турса дагы терең түрмөдөн жаңы гана чыккан жайым ким менен шайтан басып тааныштым деп жүрөгүм шуудей түштү баш кеңгиреп канчалык сыр бербейин деген менен ал аял билип койду ушундай кет албай же жанымнан же сөз чыкпай өңүмдө өзгөрүлүп бир кызыктай тумчугуп туталанып турганымда баштады аял кебин мына мындай жигит сен менден анча чоочубагын түшүнгүн түйүнүнө окуянын сен мени жеңил ойлуу аял десең ага да азырынча кошуламын бар эле бир кошунам зөкүр жигит үйүмө чала кызуу келди кирип ал менин абийиримди төкмөк болду канайым катым бол деп эшиктелип бул акмак адамбы же хайванбы деп жүрөгүм бир булкунуп бир титиреп алиги зөкүр болсо жыргалым деп мыжыгып мен уйпалап карс карс күлөм тергетип денем жалын көзүм туман тургунуң тургун зөкүр деп кыйкырам же мага жардам берчү жан адам жок мен аны колдон келсе жеген турам кутулуп кучагынан эптеп жатып кетүүдөн кеткин дедим башын катып ал акмак арсалаңдап жата берди аюудай ичин кашып төшүн кашып ошондо акылымдан танып калдым зөкүрдөн бир ок өчүм алып калдым бычактын ала кою башканадан мына деп как жүрөккө сайып калдым ушундай бул окуя билгиң келсе анан ал тиштенди да эрдиңгесе эркектер эмне мынча зөкүрсүңөр деп мага жалт карады сөкүртеши камыгып мен өзүмчө канадыма аялды ушунчалык аядым да чөнтөктөн жүз арчымды ала коюп көз жашын сүрткөн карам жарадыма бир карым майды бузган бир кумалак бүлдүргөн барым мүлдө алик акмак аялга бүт эркекти жек көрсөтүү өмүрдө ушул кордук ушул азап терибел көк
чыттанып жашылмайсаң, туған жер туған шарға бүгін қайтам. Аялда терең ойдун кучагында мен ага эми кантип кайрат айтам. Талану эселеди, жүрөгүм бир арманды жетеледи. Тебая жылк дей түшкөн сезим оту, бөдөмдү түтүн кыштап өчө берди. Чочун жар, чочун аял, жанымдагы ак көйнөк жашыл жолук салынганы, муңайым көздөрүнөн турду кулуп, ал аялар жазды сагынганы.